Кыргызстанда бирдиктүү оппозициялык күч деп аталган кыймыл түзүлдү. Саясий айдындан четтеп калган саясатчыларды кандай кызыкчылыктар бириктирди? Оппозициялык курама топту чын эле элдин көйгөйү ойлондуруп жатабы же кайра эле бийликке келүү кыялы азгырып жатабы? Деги эле коомчулук азыр оппозициянын табиятын кандай түшүнөт? Азаттыктын кайсы суроолор телепрограммасынын бул жолку чыгарылышында биз ушул жана башка суроолорго жооп издегенге аракет кылабыз. Саламатсыздарбы? Анда бүгүнкү биздин студиянын конокторун тааныштырып өтсөм, мурдагы ички иштер министри, бирдиктүү оппозициялык күч кыймылынын мүчөсү Өмүрбек Сооналиев жана Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков. Саламатсыздарбы? Талкууну баштап жатып, бүгүнкү күндөгү оппозициялык күчтөрдүн биригиши деги эле бийликтин кыймыл аракети туурасында саясаттануучу Эмиль Жураевдин пикирин угуп алып, анан талкуубузду баштасак. Башка жакта болобу, дайыма бул саясатта ушундай экен, протест көтөрүп ушу нарызылык толкунунда көтөрүлө элек деген саясатчылар дайыма ушинтип айтышат да. Албетте биз башкача кылабыз, радикалдуу өзгөрүштөрдү кылабыз деп жана биригүү жөнүндө улактандырган текстин окуп көрдүм. Ал жерде эч кандай мааниге ээ болгон башкача жаңыча бир ой айтылган эмес, жалаң эле жалпыма айтылган ойлор болуп атат, лозунгтар болуп атат. Мындай лозунгтарды такай ушул 5-6 киши айтып атканына өзгөчө бир ишеним өтө аз да, анткени булар ошо бийликтин эле так ортосунда болуп кирген кишилер. Албетте элдин ишенип кетиши өтө кыйын болуп турат. Революция эмне үчүн болгон? Ошо бийликтин катачылыктарынан болгон, оппозициянын күчтүүлүгүнөн эмес. Бул кезинде деле эгер ушу бийлик өз кемчиликтерин, жүрүп жаткан саясий жана экономикалык жааттардагы кыйынчылыктарды мойнуна албай жакшы иштеп жатабыз же бар жогун жыргатып ийдик деген нукта саясат жүргүзүп анан нааразы болгондордун оозун бууп жүрчү саясат болсо, албетте бул азыркы кезде чабал болуп турган оппозициялык эме кыймылдын деле күчү көбөйүп кетиши мүмкүн. Өмүрбек мырза, алгачкы суроомду сизге жолдосом, мына сиздер кошулуп биригип жаткан бирдиктүү оппозициялык күч кыймылдын айрым мүчөлөрүнө токтоло турган болсок, мисалы Мадумаров парламенттик шайлоого аттанып, бирок депутат болуу бактысынан ажыраган саясатчы. Камчыбек Ташиев болсо ийгиликсиз тандемдин катышуучусу, алдагы парламентке келүү кыялын ишке ашыра албай калды. Сиз болсо учурунда мамлекеттик кызматтарды жетектеп, керек болсо президентке чейин талапкерлигиңизди коюп, бирок марага жетпей калган саясатчынын бирисиз. Бирок баардыгыңыздарды мурда ошол бийликте, бийлик бутактарында иштеп жүргөн адам катары жүргөнүңүздөр кайсы бир деңгээлде бириктирип тургандай да, мындан улам талдоочу айтмакчы, сиздерди оппозиция дегенге караганда бийликке тарынгандар, бийликтен орун албай калгандар десек жарашпайбы? Жок, негизи биринчиден жарашпайт. Бул себеби биз сиз айткандай жогорку бийликке кандидат болуп президент болобуз деп элге чыккан кишилерденбиз. Анткени биздин өмүр жолубуз, тажрыйбабыз азыркы президент Алмаз Атамбаевдан жогору деп туруп биз чыкканбыз. Биз ага караганда кыргыз элине жакшы иштеп беребиз, жакшы президент болобуз деп и программабызда ал кишиникинен биздики жакшы болот деп. Анткени себеби биз Алмазды жакшы тааныйбыз, жакшы билебиз. Колунан келбейт деп мен негизи өзүмө жооп берсем, мен Кыргызстанды кыдырганда баардык жерге айткам, Алмаздын колунан келбейт, бул разрушитель. Качан айттыңыз эле? Бул 2010 жылы эле айткам. Анан мен Алмазга негизи команда болуп иштебедиңиз беле ошол учурда? Оппозицияда жүргөндө эми бүгүнкү күндөгүдөй эле баары чогуу жүрчүбүз, бирдиктүү иштедик. Бирок аны президент кылабыз деп биз эч качан ойлогондо эмес, колдогон эмеспиз. Ким болот эле? Башка кишилер болмок, ага караганда тыңыраак көп кишилер болмок. Ошонун ичинен мен деле өзүмдү айттым, ошол эле Адахан айтты, ошол эле Ташиев айтты, дагы көп. Анан эмне себептен Кыргызстанда 70ге жакын кандидат президент болуп чыга калды? Элдин көбү айтып атпайбы, эксперттердин баары, ой Кыргызстанда баары эле президент болом деп эле. Жок, андай эмес. Именно Алмаз Атамбаевди баардыгы билип туруп, буда менин деңгээлим чоң деп туруп 70ге карагандай кишилер чыккан баардыгы. Ошон үчүн бүгүнкү күндө оппозиция эмне себептен азыр баш кошуп атабыз? Анткени тажрыйбабыз мол, ошого жеткирбейбиз деп. Анан баса белгилей турган нерсе, мына быйыл жылдын аягында Атамбаев пресс конференция берип туруп, анан айтып атпайбы, мен конституцияны өзгөртөм. Анан кийин орусча айтып атат да, жана кыргызча которгондо дагы бир жинди президент келип калып ошого бөгөт коюшум керек деген мындай нерсени айтпаш керек да. Рыскелди мырза, азыр эле ошол учурдагы 2010-жылга карата оппозициянын ичинде болгон айрым бир жүрүш, бир ой пикирлерди айтып кетпедиби Өмүрбек мырза? Сиз дагы ошол орошон окуяларга активдүү катышкан адам катары ошондой нерселер болду беле?
Менем албетте Өмүрбек Иса коштун пикири алды алгышын жеке өзүнө таандыклуу мен ага кошулбай мен өзүмө таандык нерсе айта турган болсом ошол жылдары Өмүрбек Иса кош жакшы болот мен 2009 жыл менен алгысынын киши менен тыгыз байланышта болуп ошол бириккен элдик кыймылдын мүчөсү болуп бир демеде жүрүп анан биз алгышыны 2009 жылы президенттикке татыктуу деп туруп бирдиктүү оппозицияда көргөзгөнбүз ал чындык аны кыргыз эли баары билет андан кийинки президент шайлоого ал экинчи жолу барып атат да мындайча айтканда анан Алмазбек Шаршеновду бүгүнкү күндө президентке татыксыз деген өзү туура эмес болуп калды, далилсиз болуп калды. Анткени бүгүнкү күндөгү жашоо шартыбыз, күнүмдөгү чындык, ачуу чындык ушул бүгүнкү күндөгү саясий стабилдик мына ушул биздин жеке ишмердигине таандык. Толтура талапкерлер бар болчу деп атпайбы Өмүрбек? Эми толтура талапкерлер бар болчу дегенде бул мындай болду да, президенттикке 2011 жылы жана катышкан талапкерлердин бардыгы эми бул баягы соодалашуу көпчүлүгү. Мен дагы ушул талапкерлерди коюп баягы өзүн өзүн көрсөтөм дегендер да, ал өтпөсө эч жактан эч бактан белгилүү болчу. Анткени ал жерден бардыгы эле билишкен ким президент болуп шайланарын. Ал күн мурун эле чечилип калган болчу да. Өмүрбек мырза, сиз өзүңүз бирде Ата Журт партиясынын катарында болуп, андан кийин санап өтсөм да, мисалы Кыргыз жери, Эл добушу, Содружество деген партияларга кирип чыгып, кийинчерээк каршылык көрсөтүү кыймылында да болуп, кыскасы көп секирик жасадыңыз. Ал эми соңку шайлоонун астында дээрлик сиздин үнүңүз угулган жок. Эми сизди оппозициянын катарынан көрүп жатабыз да. Анан сизди кандай кызыкчылык жетелеп келди, же бир ушундай саясий туруксуздуктан өзүңүз жадап кеттиңизби? Жок, негизи адилеттүүлүк. Биз издегенибиз адилеттүүлүк. Мен акыркы парламенттик шайлоодо Республика Ата Журт партиясын колдогом. Алар Маарага экинчи болуп келишти, бул статистика. А негизи чынын айтсам биринчи орунду деле алган партия. Эмне себептен? Алмаз өзү Атамбаев шайлоонун алдында бүт мыйзамдарды бузуп өзү агитацияга чыкты. Бул күлкүлүү нерсе болду да. Анткени мына менин илим айткандай деле баардык жерде коммерческий ситуация болуп калды да Кыргызстанда. Мен ушуга кошула албайт элем, себеби таза шайлоо дегенге кошула албайм да. Себеби чын эле жана карусель деп биз көнүп калганбыз да, карусель болсо эле шайлоо берген күнү эле, значит бүгүн таза эмес шайлоо болуп калды деп. А бирок жана подкуп, эң опасный, эң жаман нерсе бул подкуп. Кыргызстанда бүгүнкү күндө эң подкупной жаман шайлоо болду. Анткени финансовый возможности аябай чоңоюп кетти. Бир округга 300 миң доллардан кетирип атышты. Ал шайлоо абдан чоң тема, бирок ошол учурда бийлик өкүлдөрү шайлоо таза өттү, эгерде таза эмес боло турган болсо ашып кетсе бир эки эле партия келип калмак да, канча партия келди деген аргументтерин айтып атпайбы? Негизи бүгүнкү күндө баары эле эксперт болуп айтып атпайбы? Мына бул дагы жигит азыр эксперт болуп телевизордон айтты. 2005 жылы деле, 2010 жылы деле бийлик бүгүнкү күнгө эмне себептен өзгөрбөй атат деп, мына бүгүнкү күндө эки жолу революция жасаган жигиттер ошол эле Атамбаевдин жанында жүргөн, бүгүн баардыгы ага каршы чыгып атат, эчтеке болгон жок деп. Кимдер мисалы? Ошол эле Бекназаров, эми айтып берсең көп да. А эмне себептен? Потому что бийлик 2005 алдында дагы, 2010 алдында деле ушинтип айтканда, ой биз сопсону иштеп атабыз, ушул оппозиция бузукучулук деп. Просто эле азыр көбү орун алып калды. Мына орун алмашып атат да. Орун алмашты. Мына ошондо главный редактор болуп отурган так Рыскелди. Рыскелди жалгыз эле Мусабекова менен Арслан инибиз менен үчөө эле күрөштү. Калгандары бүт баары кошоматтан эле жүргөн бийликке. А бүгүнкү күндө булардын көбү Атамбаевдин жанына келип алышты, алар попутчик. Анан жана вопрос келип атпайбы? Да. Рыскелдинин калгандардын баардыгын да булар достойно келишти. Ыргыткан жок, алдаган жок. А калгандардын баары мен айтат элем да, попутчик. А бирок чогуу келгендердин азыр 99% оппозиция жүрүп атат. Кайта эле. Эмне себептен? Себеби булардын баары нааразы болуп атат. Алар жеткен чоң эмгек сиңирген үчүн анда бийликке келип калдыңыздар. Жок, мындай мен биринчи тиги Өмүрбек Исакович айткан сөзүнө айтып кетейинчи, өзүмдүн пикиримди айтканда, мунугу өткөн парламенттик шайлоодон таза шайлоо Кыргызстан тарыхында боло элек. Бул чындык. Анан азыркы күндө ушул шайлоону кандайдыр бир мыйзам бузуу менен өттү, же болбосо бийлик өзүнө ыңгайлуу шарт түзүп алды дегенчи, бул деген абсурд, нонсенс. Эч убакта мен мындай пикирге кошулбайм. Мына мен өзүм шайлоого катышкан талапкер катары, ошол шайлоодун баштан аягына чейин жүргөн адам катары айта алам, бул шайлоодон өткөн таза шайлоо болгон жок, болбойт дагы болуш керек менин жеке пикиримде. Анан мындай пикирди эч кандай сатып алуулар болгон жок деп кепилдик бересизби? Жок, болду. Баягы кой аксагы менен жүз болсо адам акмагы менен жүз болот дегендей болду. Талапкерлердин арасында баягы өзүңүз эле парламенттен айтканыңыз калыбына карап иштерди жасашты да.
Бирок бүгүнкү күндө ошол өткөн шайлоонун өзүнө кандайдыр бир сын пикирлерди айтыш бул баягы кыргызда бош ара катуу калдырат дегендер билгизет. Анда мандатташуулар эмнеден улам келип чыкты? Мандатташуулар бул ички, мен буга деле каршы чыккан парламент депутаттары бул баягы 5-чи чакырышта көрүнүш дагы айтылып баштады дагы жанагы фракциялык диктатура орнотуш деген айрым бир фракциянын лидерлеринин жеке өздөрүнүн интрига оюндары деп эсептеймин. Сиз ошол журналист кезиңизде 2010 жылга чейин бийлик жак жолду сындап келгенсиз, оппозицияга өзөңгүлөш болуп жүрдүңүз. Анын аркасы менен бир топ сый урмат, мамлекеттик кызматтарды аркаладыңыз. Эми парламент эмнеден депутат болуп отурасыз. Айтсаңыз, бийлик сересинде туруп алып, оппозициянын талабын уккан кандай экен? Мен үчүн бул кандайдыр бир көнүмүш эле нерседер болот да. Мен илгери оппозицияда жүргөндө же болбосо кандай сын пикирлерди айтсам, азыр деле ошол нерсе менен кайта элекмин. Ошол эле табият менен келатам. Балким бул менин кайсы бир деңгээлде маселен фракциянын мүчөсү катары фракциянын лидерлерине же болбосо партиянын лидерлерине жагабы жакпайбы кеп анда эмес. Мен буга чейин айтып келген чындыкты азыр да айтам, эртең да айтам. Бул чындык мен үчүн жашап келген. Мен эч убакта чындыктын курман болушуна жол бербейм. Азыркы күндөгү менин жеке жогорку кеңештеги ишмердиги жеке жүрүшүм жүрүм турумдарым бирөөгө жакпай атканын мен деле кабардармын биле беле жатам бирок мен андай нерсеге жол бербейм мен бийликте турсам дагы бийликте турсам да акты ак караны кара деп айта алам эч убакта казандын түбү кара болуп турса мен акты айтканга акым жок ооба ошол сиздин учурдагы оппозициянын өкүлдөрү ошол 2010 жылдан кийин көчө оппозициясынан баш тарталы парламенттеги бир системалуу оппозиция болсун деген ниет менен баарын токтотконбуз деп атпайбы ошол баардыгына макул болгонбуз депчи эми ал нерсе ишке ашпай калды парламентте азыр андай деле оппозиция жок ошон үчүн биз кайрадан куралып атабыз күч болуп атабыз деп атпайбы сиздин оюңузча андай күчтөрдүн кереги жокпу азыр албетте оппозиция парламентте дагы коомдо дагы болуш керек карама каршылык болмоюнча эч качан коом өнүкпөйт алдыга жылбайт президент деле ошол парламент келген кайрылуусунда айтты оппозицияны жок жерден баргыч деп бул улуу Черчилльдин сөзү да негизинен оппозиция болмоюнча өнүгүүнөн өз жолуна түшө албайбыз парламентте оппозиция бар деп так кесе айта аласызбы парламентте бүгүнкү күндө оппозиция жок анткени ага негиз да жок болуп атат анткени 118 депутат 118 добуш менен азыркы өкмөттү түзүп колдоп бергенден кийин анан азыр алар оппозиция болбойт 6 айга чейин алар мындайча айтканда ооздорун талкан салып алган азыр айтканга негиз да жок айта да албайт 6 айдан кийин аткаруу бийлиги келсе анда мындай айтышы мүмкүн биз койгон талаптарды аткарган жоксуңар баягы сиздердин камсыздандыруу деген компанияңар алсыздандыруу компаниясы айланып кетти жаңы мүмкүнчүлүктөр деген программалар жаңы түйшүктөрдү жаратты демек көчө оппозициясынын пайда болушуна өзүнөн өзү шарт түзүлүп атат нет бүгүнкү күндө көчө оппозициясы деп айтканга болбойт эми коомдо оппозиция болуш керек бирок оппозиция деген мисалы качан пайда болот оппозиция качан кризис пайда болгондо болот бизде азыр экономикалык кризистин артынан саясий кризис дагы кириши мүмкүн бирок мен билем мына акыркы 3 жылдагы эмне үчүн оппозиция алсыз анткени эмне үчүн алсыз анткени оппозициянын өзүндө чоң кризис бар өмүрбек мырзалар түзүп жаткан бирдиктүү күчкө кандай баа бересиз эми оппозициянын негизги максаты эмне булар биринчи бир бийликке биригиш керек экинчи бир тилекке биригиш керек үчүнчү бийликке келиш керек бул негизги оппозициянын максаты ушулар анан бир бийликке бириге албай бир тилекке бириге албай жатса ал оппозиция болуп жатат бир тилекке биригип атабыз деп айтып атпайбы азыр эми аны булардын азыр курултай болот ошол курултайда кандай күчтөр барат анан кандай талаптарды коет аткаруу бийлигинин алдында ошондон байкасак болот да буга чейинки алардын өткөргөн маселен 24 марттагы 2013 жылкы жалал абад курултайдын бир дагы талап аткарылган жок да аларды көзөмөлдөгөн киши болгон жок ошол эле саясатчылар андан кийин жумушка кетип калышпадыбы өмүрбек мырза мына азыр эле айтылгандай келе жаткан аптада оппозициялык күчтөр акцияларды өткөргөнү жатышат курултайларды өткөрүп социалдык экономикалык маселелерди талкуулайбыз деп атат анан дагы эле оппозициябыз деген күчтөр топ топ болуп өз алдынча аракеттерди көрүп жатканы бул дагы эле бир чачкын кызыкчылыктардын ар тараптуу экенин көрсөтпөйбү мисалы равшан жээнбеков азимбек бекназаровдор кайсы жээкте сиздер кайсы жээктесиздер баардыгы бир жээкте оппозициялык жээкте баардыгы сүйлөшүлгөн анан биз азыр мурункудай жана бектин убагындай бир эле уюм түзүп ошонун алдына баардыгын чакыргандан алыспыз себеп эмнеде анткени бүгүнкү күндө фронтально көп очагдар болсун деп атабыз да биз каршылык көрсөтүү кыймылын ачканда биз самый главный айтканбыз ошондо бүгүнкү күндө Атамбаев узурпация власти кылды деп бүт бийликти колуна алып алды конституцияга жок нерселердин баарын мына бүгүнкү күндө эмне себептен парламентте биздин алдын ала айтканбыз ошону эмне себептен бүгүнкү күндө 2 революция жасаган мамлекетте оппозиция жок эмеде парламентте кризис болуп атат жакшы жашоо дегенден алыспыз чынын айткандачы калп айтып атышат бийлик а бирок оппозиция жок эмне себептен
Себеп бир жана кыргызча айтканда бардыгы ак үйдөн бата алышкан, бата менен келишкен партиялар бүт бардыгы и коммерческий акча менен келгендер болду. Элдин тилегин булар аткарбай атканы билинди. Ошон үчүн сиз туура айтып атасыз, азыр оппозиция көчөгө кетип атат. Биз до этого көп айтып атпайбы? Оппозиция алсыз тиги бу депчи. Негизи ал да туура эмес. Мына Бакиевтер деле төрөлүккө келдик деген Акаев деле кетпейм деп аткан. Себеп бийликте турганда сиз туура айтып атасыз, көчөнү угуш керек. Вот мына бул жигит Рыскелди өзү оппозицияда чоңойгон. Бирок баарыбыз бир жекте. Бирок ошол бүгүнкү күндө жок болуп туруп, анан бул айтып атпайбы? Жалгыз айтып атам. Жалгыз айта берет. Бирок бунун начальниги, лидер фракциясы эч качан оппозицияда болбогон жигит. Понимаете? Ал бийлик менен кошоматтан жүргөн жигит. Анан каяктагы эме адилеттүүлүк болсун. Бир жекте деп атпайсыздарбы? Мисалы ошол учурда сиздер биригип жаткан адамдарга мисалы токтоп турган болсок, Ташиев менен Келдибековдун кантип ажырашканын коомчулук билет, Ташиев менен Равшан Жээнбековдун кантип ажырашканын коомчулук жакшы билет. Анан кайра ушулардын баары баягы бийликтен кол жууп калган учурда, бийликте эмес кезинде биригип жатат да, кантип биригет? Мисалы республикада журттагы Бабанов менен Ташиевдин биригип тандем болуп, кандай максаттарды, зор максаттарды койгон эле азыркы абалы? Ошонун баарын эске алдыңыздар да? Эске алдык дагы, анан кийин факт түрүндө айтыш керек да эми. Мына Акаев жалгыз калып калбады, калганы баары биригип кетти. Бакиев жалгыз калып калды бир туугандары менен, калгандардын баары биригип кетти. Аз эле убакта. Бүгүнкү күндө баардыгы биригип кетти, Атамбаев жалгыз калып калды. Да, дагы экөө үчөө бар уяттуу мына. Мен жанагы айткан жигиттер да, бул ошол Рыскелди жана Мусабекова дегендер, дагы бирөө экөө үчөө. Калгандары баардыгы булар эч качан Атамбаев менен чогуу жүрбөгөндөр бүгүн. Мына кызматтагы деле эсептесеңер, ким жанында? Булар чөрүнө попутчиктер. Биз ошого күлүп атпайбыз. Сиздер калдыңыздарбы президенттин тегерегинде? Бул Өмүкөн айтып аткан азыр ачык чындыгына мен деле кошулуп башкаргам жок болуп турат. Анткени ачыгын айтыш керек, баягы мен деле азыр деле айта берем. Баягы убагында Бакиев менен кармашкандар эмес, Бакиевге жармашкандар дагы аралашып кетип калды. А бирок ошол эле кезде оппозицияны ала турган болсок, азыркы күндө оппозициянын курамында кимдер? Вице премьерлер, министрлер, акимдер, губернаторлор. Мындайча айтканда кечээ эле бийликтен кеткендер ошол жакта алып туруп атпайбы? Бул дагы чындык да. Мына ошол Адахан Кимсанбаевич ошол жаралатта курултайдан кийин келип айтпадыбы? Оппозиция бар бүгүнкү күндө? Оппозиция жок. Кайсы оппозиция бар? Ал коалициядан четтетилгендер жармысы, жармысы кечээ мурда жумуштан бошотулгандар депчи. Демек бүгүнкү Кыргызстандагы саясий маданияттын калыптанбагандыгы ушуда. Баягы бийликтен келсе оппозиция болуш керек, бийликке келсе позиция болуш керек. Бул деген эми баягы митинг, пикет, курултайлардын бүгүнкү күндө модасы эмес, соодасы эле бүтүп баракта. Президенттин тегерегинде эч ким жок калды деген пикирге кошуласызбы? Жок, президенттигинде эч ким жок калды. Мисалы маселен ошол эле Иса Өмүркулов негизинен көпчүлүгү деле азыркы күндө аткаруу бийлигинде болбосо да көпчүлүк бүгүнкү күндө парламентте. Ошол жанагы Өмүккө жакшы эле. Сиздер менен президент мисалы жакын адам катары кеңешип кептешеби? Мен эми ага кеңеш бере тургандай деңгээлге жете элекмин албетте, бирок кирип чыгып ачуу сөздөрдү коомдо болуп жаткан ар кандай сөздөрдү, маалыматтарды жеткизип турган. Эң акыркы кайсы маалыматты жеткиздиңиз? Маселен маалыматтардын көбүнө жеткиздим, эми аларды ачыкка чыгарышта керегидери жок. Маанилүү, мисалы коомчулук үчүн маанилүү болгон. Коомчулук үчүн маанилүү болгон бир нерсени айта турган болсо, мен ошол бир киргенде ошол тиги ички иштер министрлигиндеги кадрдык калыптыктардын баардыгын ачыкка чыгып айткандагын ал киши суранган, ушуну мага кызматтык каткылып киргизип койсоң туруп атыпмын, мен эртеси күнү киргизген болчумун, бир жумадан кийин ички иштер министри кызматтан кол жойгон. Бул чындык. Түшүнүктүү. Азыркы оппозициянын биригиши, жанашууларын, деги эле оппозиция туурасында коомчулук кандай пикирде экенин билип көрөлү деп биз айрым шаар тургундарына микрофон сунган элек, анда көрүп алсак. Баары бириксе түшө бер дейм. Эсил ынтымагы болуп баягы мамлекетибиз көтөрүлсүн, мамлекетибиз өнүксүн дегендей болсо, анда жакшынакай оппозицияны түзсө болот, эмнеге болбойт? Баардык эле жерде, Россияда деле, Америкада деле оппозиция, Япония, Кытайда деле бар да ошондойлор. Эми оппозициянын ченемдүүлүгү бар да, оппозиция деп эле чыга бербей, кыйкыра бербей ошону ишке ашырыш керек да. Жакшынакай жашап атабыз азыр, жашообуз оңолуп атат акырында. Бизге азыр оппозициянын кереги жок. Парламентте отурбайбы оппозиция партиялар? Ошолор эле жетиштүү болмок, эми анын баягыдай ызычы кылып эле элди эмесин бузуп, тынчтыгын бузуп эмне кереги бар? Оппозиция боло берсин, эми закондун путем, закон менен, законго такап таяктан оппозиция боло берсин да, туура кылат, андай деле туура. А бирок мындай көчөгө чыгып эле антип кыйкыра берген болбойт да эми.
Бийликке азыр ишеничтүү оппозиция жок. Бизге окшоган карапайым кишилерге каяктагы оппозициянын да пайдасы жок. Законуңдун деле азыр чыгарып койгон указ-пуказыңдын деле. Мен булар мындай болот бай кызым. Булар карусель болуп атат. Бизге жаңы лидер, жаңы муундар керек. Жаңы оппозиция керек. Жаңы системанын түзүүчү көз караштагы болгон оппозиция жаштарыбыз, лидерибиз өз чыгышыбыз керек болот. Алып көрүңүз азыр кошулуп аткан оппозициялар. Баягы эле мурун каруселден келген оппозиционерлер. Жанагы Мадум Марып, Рапшан Жээнбеков деген бийликтин баарын чаң чыгарып келаткан жанагы Бекназар эми баарын апырып-сапырып келип өзү кайра эми кайра башынан баштап атат. Ушулардын баарын айдап чыгыш керек. Таза оппозиция керек. Жаш муундагы таза бийликке таза көз караш менен биз системаны өзгөртүшүбүз керек балам. Развитые государства, где экономика, она прям экономически развитых странах. Там тоже нужна оппозиция. Вопрос в том, какая она будет. И цель оппозиции — это не загнобить и не устраивать какие-то вспышки, да, столкновения, политические перевороты. Цель оппозиции прежде всего — это оценивать и анализировать то, что делает правительство, и непосредственно помочь правительству улучшить то, что оно делает. Ну, такое некое объективно-субъективное мнение, взгляд на происходящее. Оппозиция, безусловно, нужна, но она должна быть адекватной. Негизи оппозиция керек Кыргызстанга. Бирок кандай оппозиция? Жаңы чыккан муундан эл, жер деген, эл үчүн, элдин камын ойлогон оппозиционерлер болсо болот. Эми адакка Мадумар, мурункулар эле кайра чогулуп атпайбы? Алар ошол бийликте деле иштеди, депутатта деле иштеди, эмнени кыйратты? Булар баягы эле эптеп жармашып креслого эптеп ырмышып-тырмышып эле бийликке жетишинин амалында. Бирок мырза, сиздин дагы президент болуу амбицияңыз бар, Камчыбек Ташиевдин дагы президент болгусу келет, Мадумаровдун деле ушундай амбициясы бар. Шыгылып, сиздер чогулган, сиздердин катардагы адамдардын баардыгы эле президент болгусу келет. Анан сиздердин бул биригип бир күч болуп топтолуп жатканыңыздар, бул ошол 2017 жылкы президенттик шайлоонун алдындагы жүрүштөр эмес, менен ал учур келип калса, кантип араңыздардан бирөөнү чыгарасыздар да, же болбосо баарыңыздар барасыздарбы талапкер катары? Эми ал кезеги келгенде сүйлөшө турган сөз, бирок бүгүнкү күндө мен айтып коеюн мунагы видео сюжет боюнча да. Ушул сюжетке жана КТРден Атамбаев мас болгон эле жетишпей турат да. Тиги 2010-догу 2009-да жооп микрофонсунда. Ошондой. Эчтеке өзгөргөн жок деген даже ушудан көрүнүп турат да. Тиги бу деп. Эмне себептен бүгүнкү күндө оппозиция биздин деңгээл бүгүнкү күндө ачык айтам мен. Биздин деңгээл бүгүнкү кызматчыларга караганда чоң. Атамбаевдин окружениеси болобу, правительствода болобу, калган жерин алсаңыздар, биздин бүгүнкү күндөгү оппозициядагылардын деңгээли чоңураак. Анда ошол деңгээлди бийликте жүргөн учурда пайдаланса болот беле? Биз бийликте жүргөндө эч качан жаман иштеген эмеспиз. Бирөө бүгүнкү күндө бизге жаман сөз айта албайт. Эмне өзгөрдү? Коррупцияда эч жерде биз жокпуз. Биз өзүбүздүн функциональный обязанностьту жакшы иштеп келген кишилерденбиз бүгүнкү күндө. Ошон үчүн биз түз айта алабыз. А калгандар мына Иса Омуркулов жөнүндө айтып атат. Да, Иса Омуркулов президенттин дозу болуп, чоңу үзөңгөлөш болуп жүрдү. Эмне кылды аны? Так? Соттотуп, жумуштан алып туруп, анан кийин кичинекей подача көрүп депутат кылып койду. Ал киши любой киши таарынат. Мына Кыргызстанда үч эле чоң должность болду. Бул президент, премьер-министр и мэр города Бишкек. Ошодон кийин көчкө тээп айдагандан кийин кайсы киши ошого президент эмне болот? Биз деле биз баарыбыз оппозицияда чогуу жүргөнбүз да, ошол эле жигиттер кайра партиянын курамына келбедиби? Шайлоо менен шайланып келди кайра. Кайта келди СДПКда. Бирок депутаттык мандат, понимаете, бул Иса өзү келип жүргөн жигит. Өзү эч кимден уруксат сурабай депутат болуп жүргөн жигит. Бирок ушундай опускать этип туруп, анан кийин кайта орун берип койгон, бул күлкүлүү нерсе да. Мындай да ача чаппаңыз, мен деле мындай айтайын анда. Жакын карада Кыргызстанда жандуу, алдуу оппозиция жаралбайт. Эмнеге? Анткени азыркы аракеттеги ажыбызды Алмазбек Шаршоевду дагы 6 жылга суранып калтырсаң дагы ал эч убакта Акаевдей, Бакиевдей өкүмзар боло албайт. Бул чындык. Экинчиден азыркы оппозиция бүгүн түзүлөбү, эртең түзүлөбү, мурункудай биз жүргөн мына өмүккө жүргөн оппозиция да боло албайт. Анткени элдин ишеними алган жок. Өмүккө айтып атпайбы? Бул киши мына айтса болот, бул киши өз ыктыяры менен бир нече кызматтарды таштап кеткен. Ошо Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын, ички иштер министрлигинин дагы губернатор кызматта ошо Бакиевдин саясатына келишпенчилик кылганда, а калгандары жөнүндө, алар кечээ эле бийликтин башында отурган эрголдор да. Бийлик күчтүүбү эгер оппозиция жаралбайт деп жок, мына эки революция чыкты деп атпайбы? Ошонун себептери эмнеден чыккан? Ал оппозиция
оппозицияның күштілігінен шыққан емес. Ал сол биліктің алсыздығынан оппозицияның күштілігінен шыққан. Екі жаққа бірдей баға беруші керек. Егер қашан ғана билік алсыз болғанда оппозиция күшті болады. Егер билік күшті болғанда оппозиция алсыз болады. Дегенім, бүгінгі күнде билікте біраз елдің ішінен жоғары болған үшін оппозицияны елдерше алсыз болып жатады. Ошол бийлик, барыбир бийликтин күчү жөнүндө сөз болот пайбы? Азыр сиз өткөндө жана Уран Ботобековго байланыштуу иш жөнүндө суроого жооп берип жатып, доонун суммасы Акаевдин учурунда дагы мындай болгон эмес. Буга ошол президенттин айланасында жүргөн адамдар, мисалы, Илмияновдун кийлигишүүсү болушу мүмкүн, муну доонун суммасы эле көргөзүп турат дегенде, анан сотторго да ишенбейм дедиңиз да? Аларга да таасир болушу мүмкүн деп. Ушул жагдайдын өзү эле азыркы учурдагы бийликтеги жагдайды көрсөтпөйбү? Кимдин таасири кимге кандай тийип жатканын? Берде мындай да, берде бунун сөз эркиндигине чектен кечтим болуп жатат. Уран Ботобеков эч жакта журналист болгон эмес. Ал саясатчы болгон, ал Бакиевдин уюштуруу комитеттин жетектеп келген эле болчу. Аны журналист менен бийликти бир бетке койгон бул өзү туура эмес го. Экинчиден, мына мен дагы журналист катар жабыркаткан адаммын. Мага 100 000 сом айып салган болчу. Болгондо дагы административдик кодекс менен эмес, кылмыш жаза кодекс менен. Бирок 2010 жылдын астында ушундай окуялар эмнеге алып келгенин билесиз да? Бул соттор аша чапкандын кошоматтыгы деп эсептеймин. Ал сөзүмө кайтпайм. Соттордун аша чапкандыгы кошоматчылыгы деп эсептеймин. Эми мынча миллион суммада айыпты уагында Кыргызстанды кыйлажыр башкан турда соттор өзүнүн өзү эле кошоматтанып эле өздөрү ошондой чечим чыгарышты. Эми ошондой чечим калышты, мен эми соттордун чечимин комментирмейм, бирок мен айткан пикирим ушул, соттор аша чабып кеткен жери бар. Бул чындык. Серепчилер азыр Атамбаев менен өкмөт башчысы Сарифтин рейтинги кандай болсо, оппозициянын деле рейтинги ошондой. Бийлик өзү менен өзү, оппозиция өзү менен өзү, эл өзү менен өзү калды деп атат да. Ошондойбу азыр? Жок, мындай да, бүгүнкү күндө чын айтыш керек, оппозиция оор кризистен чыга албай жатат. Бириге албай жатат, бул тарыхый чындык, табигый чындык. Бирок бир нерсе жетишпей турат да, бүгүнкү күндө саясий маданияттын жоктугу. Маселен, кайсы бир жерде оппозиция курултай же жыйын өткөрсө, бийликтен бир адам басып барбайт да. Биз аны көргөнбүз да. Ошол жерге губернатор, ошол өкмөттүн өкүлү барып, ошол жердеги талаптарды угуп, анан ошолорду жеткизсе, ал элдин үнүн жеткизет. Бизде убакыт калды. Бир эле кыска эле жооп берип коесузбу? Оппозициянын өмүрү канчалык эми? Канча жыл? Жакшы болот. Канча? Бир жыл, эки жыл? Аягына чейин барат оппозиция. Уже биз бириктик, сүйлөштүк, и оппозициянын программасы бар. Президенттик шайлоого чейин? Президенттик шайлоого чейин десек деле болот. Атамбаев кетмейинче чогулабыз да. Сиздерге чоң рахмат. Биздин убакыт жыйынтыкталып калды. Биз бүгүн оппозициялык күчтөрдүн биригүүсү, максат дымагын талкууладык. Бирүүгө мурдагы ички иштер министри, бирдиктүү оппозициялык күч кыймылдын мүчөсү Өмүрбек Сонолиев жана Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелдин Момбеков катышты. Бүгүнкү программаны мен Айзада Касымалиева алып бардым. Кайрадан эфирде жолугушканча жакшы туруңуздар.